Биринчиден, ушу Жаратканыма ыраазымын. Мен ушул окууга алып келип, ушу психолог эмесин алып келген Жаратканыма биринчиден ыраазымын. Экинчиден, Заткан эжеге ыраазымын, бизге ушундай сонун билимдерди берип, биздин жашообузду өзгөрткөнүнө, көптөгөн бизге мындай жашообузга керектүү нерселерди үйрөттүңүз. Мен бул окууга келгенимде мындай көптөгөн сонун түшүнүктөрдү алдым да, көптөгөн инсайттарды алдым. Мурда баягы ата энебиз менен кандай мамиле кылыш керек өзүбүз үчүн, балдарыбыз үчүн, ошолордун баардыгын кабыл алып, мындай жашоом өзгөрүлгөнүн эметтим да. Ыраазымын сизге. Сиздердей болгон эжекелерим менен таанышканыма ыраазымын. Элин эжеге ыраазымын, ар дайым телефонго жооп берип, көптөгөн нерселерди айтып, түшүндүрүп бергенге Элин эжеге да ыраазымын. Сиздерге да ыраазымын, сиздер эжекелерди тапканыма ыраазымын. Мен бул окуудан аябай көп инсайттарды алдым, аябай өзгөрүлдүм десем болот. Мен эми күндө деле келген сайын айтып турам го кээде, ушинтем, ушинтем депчи, ушинтип өзгөрүлдүм, ушундай балдар менен ушундай мамиле болду депчи. Ушул абдан ыраазымын сизге, Заткан эже, Элин эже, кыздар, баарыңыздарга ыраазымын.